Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Баткен телеканалы жыл жыйынтыгын чыгарган түз эфирлерин улантат. Бүгүн биз өзгөчө ушул контрабанда менен күрөшүүдөгү жыл жыйынтык боюнча таанышабыз. Албетте бүгүн бизде конокторубуз бар. Мен четинен тааныштыра кетейин. Смадилов Максат Куттубекович, Кыргыз Республикасынын УКМК чек ара кызматынын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын башчысынын биринчи орун басары, ошондой эле Жолдошев Бозулан Кубанычбекович, Баткен бажысынын бажылык текшерүү секторунун улук опер кызматкери. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жогоруда өзүм айтып өткөндөй эле бүгүн биз ушул контрабанда менен күрөшүү жыл ичинде кандай иштерди аткара алды жана алдыда кандай дагы пландары бар, дал ушул темалардын алкагында сөз кылабыз. Эгерде сизге дагы бүгүнкү көрсөтүүбүз кызыктуу болуп жаткан болсо, биздин WhatsApp номер иштеп жатат 0555 48 47 48 WhatsApp номерге суроолоруңуздарды узатыңыздар. Биз болсо албетте сиздердин суроолоруңуздарга жооп алып беребиз. Биз болсо маегибизди баштайбыз. Эң эле алгач суроону мен ушул Максат кечиресиздер, Бозулан Кубанычбекович, сизден баштайын деп турам. Бүгүнкү күндө ушул контрабанда менен күрөшүү кандай аракеттер болуп атат, кандай иш, кандай жүрүп атат, ошол боюнча токтоло кетсеңиз. Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Баткен бажысынын контрабандага жана бажылык контрабандага күрөшүү бөлүмүнүн жыл башынан тартып 2022 жылдын январынан тартып бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 373 факты катталган. Алардын ичинен 348 укук бузуулар боюнча болгон болсо, 25 кылмыш козгоо алкагында болгон. Жалпысынан алганда бузуулар боюнча жыл башынан тартып бүгүнкү күнгө чейин салынган айыппулдар 4 миллион 140 миң болгон болсо, ал эми бажылык төлөмдөр 5 миллион 520 миң сомду түзөт. Ал эми козголгон кылмыш иши боюнча төлөнгөн бажы төлөмдөрү жыл башынан бүгүнкү күнгө тартып 6 миллион 520 миң сом өлчөмүндөгү пулду түзөт. Сиздерде дагы ушул кандай жүрүп жатат? Саламатсыздарбы. Биринчиден ушу 2022 жылы Баткен областынын башкармалыгында, Баткен областынын башкармалыгынын аймагында аткезчиликке каршы бөгөт-кой боюнча аябай чоң жетишкендиктер болду жана чоң иш-чаралар жүргүзүлдү. Буга ар кайсы ведомстволордон кошумча күч каражаттар келди. Андан тышкары сиздердин жамааттарыңыздар менен биргеликте да көп иш-чаралар жүргүздүк. Коомго жана жалпы жарандык элге жеткирүү боюнча каршы аткезчилик жолго барба боюнча дагы мындайча айтканда түшүндүрүү иш-чаралар да көп жүргүзүлдү. Мамлекет чек арада жалпысынан алып көрсөк, быйыл жалпысынан 212 факт катталды. Анын ичинен кыргыз-тажик тилкесинде 146 факт, кыргыз-өзбек тилкесинде 66 факт болду. Ушул бардык фактылар боюнча бардык кармалган жүк жана бузуучулар боюнча тиешелүү иш кагаздар толтурулуп, тиешелүү күч органдарына тапшырылып берилди. Чоң рахмат. Анан ушуну менен биргеликте биз да ичине ыраазычылык билдирет элек. Жергиликтүү калктан дагы көп жардамдар болуп атты. Биргеликте жанагы маалыматтар да берип атышты. Түшүндүрүү иштерине да жергиликтүү элдин күчү менен дагы түшүндүрүү иш-чаралар жүргүзүп атты. Чоң рахмат. Анан ушул Бозулан Кубанычбекович, айтсаңыз, бүгүнкү күндө ушул контрабанда менен күрөшүү ушул канча көрсөткүчүн жогоруда айтып өттүңүз. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу азбы же көппү? Өткөн жылга салыштырмалуу 102%га көп десек болот. Былтыркыга салыштырмалуу. Себеби эмнеде? Себеп дегенде, биринчиден бул 2022 жылдын 16-июнунан тартып мыйзамга өзгөчө укук бузуулар кодексине жаңы мыйзамдар өзгөртүүлөр кирди айрым кодекстерге. Ошонун себептеринен улам президенттин указы дагы бар, 304 указ 5 сентябрдан. Ошонун негизинен аткезчиликке каршы күрөшүү боюнча бир гана Баткен бажысы эмес, башка күч органдары менен биргеликте жумуш алып барып, ошонун натыйжасында
кармалган материалдардын саны былтыркыга салыштырмалуу көп десек болот. Анан ушул негизи эле аткезчилик жол менен жүк ташып алектенип түшкөн жарандар кармалса, алар мыйзам чегинде кандай жазага тартылат? Мыйзам чегинде азыркы учурда жанагы айтып кеткендей айрым актыларга өзгөрүү киргендигине байланыштуу азыркы учурда айыппул салынат. Минималдык 30 миңден баштап 120 миңге чейин. 30 миң, маселен 30 миң айыппул салынса, жана ошол аткезчилик жол менен алектенген жарандар бажы посту жок жерден буйтап өтүп, биздин Тажик Республикасынан биздин бажы бириминин аймагына буйтап өтүү жолу менен кирген болсо, анда алардын айыппулу 60 миң сом түзөт. Жана ошондой эле транспорттук каражаттын ичиндеги товарлар 2 эселентип төлөнтүлөт. Андан кийин топтолгон материалдар сотко өткөрүлүп берип, автоунаасы конфискацияга жатат. Ошондо автоунаалар автоматтык түрдө мамлекеттин эсебине өтүп калабы, кандай болот? Соттун чечиминин негизинде. Биз материалдарды чогултуп сотко өткөрүп беребиз. Сот андай чечим кабыл алса, ошонун негизинде автоунаалары конфискацияланат. Негизи эле ошо жана жогоруда айтып өткөндөй эле жакында ошол президенттин жарлыгы чыкты деп айтып кеттиңиз. Буга чейин жазалар негизи ушундай эле болчубу, же мындан башка болчубу? Жок, буга чейин жазалар айыппулдар бир аз төмөн болчу. Кармалган жарандар бузуулар кодексинин негизинде 5,5 миң, 7,5 миң айыппул төлөнсө, азыркы учурда 30 миң, 60 миңден баштап айыппулдар төлөйт. Жана бажы төлөмдөрүн төлөйт 2 эселентип. Автоунаалары жана айткандай эле соттун чечими менен конфискацияга жата турган болсо конфискацияланат. Чоң рахмат. Кийинки суроону ушул Максат Куттубекович сизге узатайын. Бүгүнкү күндө ушул акыркы күндөрү Баткен жергесинде Кыргыз-Тажик чек арасында тынбай эле конфликттер чыгып жатат. Бул дагы ушул чек ара конфликти бажы төлөмдөрүнө же болсо ошо аткезчиликке кандайдыр бир таасирин тийгизип жатабы? Албетте, анткени мына мен коллегам айтып кеткендей, аткезчиликке бөгөт коюу натыйжасын берди деп атпайбы быйылчы. Бул натыйжасынын бир себептери болуп, Кыргызстан илгертен эле Всемирный ВТОго өткөнбүз. Андан тышкары бажы кызматташтыгында Евразияде чоң ушундай жамааттык организацияга турганга байланыштуу бизге аябай көп жакшы мамилелер болуп атат да. Экинчиден, ошол эле Тажикстан Республикасы, Өзбекстан Республикасы ушул уюмдарда жок да. Андан тышкары маселенин себеби 2022 жылы бул аткезчиликке бөгөт коюу маселеси катуу каралган. Биздин президентибиз тарабынан, министрлер кабинети тарабынан, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасынын жана биздин ведомствонун директордун атайын тескеме, буйрутма, указдары, токтомдору чыккан. Андан тышкары Баткен жергилигинде, Баткен облусунда президенттин өкүлү тарабынан дагы чоң биякта жыйындар өткөн. Ошо жыйындын бир себебинен дагы август айларында чоң кеңешмеде протоколдук поручение менен стратегический жолдордо жанакындай тыловой участок деп коет, ошол жолдордо бизден эки чоң пост коюлган. Андан тышкары мамлекет чек ара тилкесинде бизден күнүмдүк күчөтүлгөн тартипте иш алып барылды. Андан тышкары биздин күнүмдүк чек ара кезметтерден тышкары кошумча чек ара кезметтер толук жана көбүрөөк санда коюлду да. Бунун себебинин бири башка областтардан дагы башка күч түзүмдөрүнөн биргеликте иш алып бардык, анткени күч каражаттары чогуу тартылды. Ошонун себебинен быйыл статистика боюнча аябай жакшы натыйжалар берди да. Мындайча айтканда көп иш жүрдү бул тарабынан. Коллегам айтып кеткендей дагы кошумча дагы указдарга жана токтомдорго жаңы жанакы жаза тартуу боюнча кодекстерге дагы изменениялар болгон, кошумча өзгөртүүлөр болгон.
Ал жерден дагы мындай меры воздействиясы аябай күчөтүлдү да жарандарга, ошо контрабандага иштей турган ишкерлерге, атайын мындай чыгымчылдарга карата жаза аябай жакшы жазалар каралды да. Азыркы убакта ошол жаза жаңы кодекстер боюнча дагы сиздердин жамаатыңыздар менен биргеликте бажы кызматкерлер менен жана башка күч түзүмдөрүнүн аракеттери менен эң биринчи түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Андан кийин түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин дагы биргеликте иш алып бардык. Ошол эң негизги максаттары болду да бизде быйыл. Чоң рахмат, ардактуу теле көрүүчүлөр, сиздер түз эфирде биздин өзгөчө контрабанда менен күрөшүү деген теманын алкагында көрсөтүүгө күбө болуп жатасыздар. Эгерде дал ушул теманын алкагында суроолоруңуздар болсо узатыңыздар, албетте биз сиздерге жооп алып беребиз. Анан ушул Максат мырза жогоруда өзүңүз айтып өткөндөй эле биз ушундай контрабанда менен, аткезчилик менен алектенген жарандарды кармоодо жергиликтүү жашоочулардын салымы чоң деп айтып өттүңүз да. Бүгүнкү күндө ушул чек арага жакын жайгашкан аймактарда көбүрөөк ушундай аткезчилик менен алектенгендерчи дал ушул чек арада жайгашкан аймактарга барып дагы өзгөчө бир түшүндүрүү иштерини, кандай иш чараларды жүргүзүп келе жатасыздар? Рахмат. Бул алка ушул сиздин сурооңуздун алкаңызда өзүңүздөр билесиздер, азыр мамлекет чек ара тилкесин тактоо иш чаралары жүрүп атат. Биздин мамлекет чек ара тилкеси кээ бир жерде шахматный порядка өткөн, кээ бир жерде жанакындай канал бою менен өткөн, кээ бир жерде жана мисалы Канибадам трасса менен өткөн жерлер бар да. Ошол жерде кээ бир жерлер бар, аныкталган, бирок несогласованный деп коет участок. Ошол жерлерде биздин кайтаруу тартип дагы өзгөчө тартипте көрсөтүлгөн да, оперативдүү түрдө жана эки тараптан тең кээ бир тилкелеринде жакын жолобоо максатында дагы ошондой протокольный поручениялар боюнча ошондой макулдашуулар негизинде болгон да. Анткени конфликтке алып келбеш үчүн, жанакындай туран иш чараларга алып келбеш үчүн. Ошого байланыштуу буга чейин деле бизден негизи чек ара деген бир эле жалгыз чек арачынын жумушу эмес, же болбосо башка күч органдарыбыз, бул жалпы элдин күчү. Биздин кыргыз элибизге дагы рахмат айтып кетсек болот. Чек араны биргеликте кайтарып атабыз. Ошол жерде жайгашкан элдердин салымы да көп да. Атайын булар боюнча токтом бар. Ошо жергиликтүү элди мамлекет чек араны кайтарууга тартуу боюнча да атайын биздин токтомдор бар, жоболор бар. Ошонун негизинде ар бир чек ара заставаларында, чек ара постторунун аймактарында ошол жергиликтүү калктан түзүлгөн кошундар бар. Алар болсо биз менен биргеликте мамлекет чек араны кайтарууга же болбосо тез арада берилген маалыматтарды берип турушат. Андан тышкары чек ара ыйкарымдуу укуктуу өкүлү деген бизде жамаат бар. Ал дагы атайын токтомдун негизинде указдар, биздин жоболордун негизинде биздин штатка кирген структурада. Алар дагы ошо жергиликтүү калктан түзүлгөн, ошо калктын ичинде өзүнүн аброю аябай чоң, бийик, авторитетный адамдардан түзүлгөн кошундар болот. Ошолордун жардамы менен бизге кээ бир маалыматтар тез жана туура келип атат. Ошонун негизинде дагы биз кармап атабыз, убагында бөгөт коюп калып атабыз. Элден тышкары дагы жана да айтып кеттим, мына биргеликте бажы кызматкерлер менен, башка күч органдар менен Баткен областынын аймагында аябай чоң биргеликте иш чаралар жүрүп атат. Демек ушул биргелешкен тыгыз байланышта иштеген иштин натыйжасында жакшы иштер жүрүп жатат деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Ошондой. Анан ушул чек ара аймагында ушундай аткезчилик менен алектенген жарандарды байкап калган адамдар болсо сиздерге кантип байланышса болот? Кантип жеткире алат? Бизде ар бир чек ара застава тилкелеринде, заставаларда, чек ара посттордо телефондор бар, атайын көрсөтүлгөн. Ар бир чек ара заставада дагы ошол кошундардын ар бир жарандар биздин ошо жергиликтүү бөлүмчөлөрдүн башчылары менен тыгыз мамиледе телефондор бар. Ошол менен эле келип, же болбосо үйүнөн туруп эле ошол жергиликтен эле чалса болот. Андай тартип, алгоритм бизде каралган, азыркыга чейин ошол жүрүп жатат.
Бизде телекөрүүчүбүздөн суроо келиптир. Ушул Бозулан Кубанычбекович сизге тиешелүү суроо окшойт. Бүгүнкү күндө кыргыз-тажик бажысында жүктөр негизи өткөрүлүп жатабы же дагы деле тыюу салынып жатабы? Биздин байкашыбызча дагы деле чоң КАМАЗдар өтүп жатканын байкап жатабыз деп узатыптыр. Азыркы учурда бардыгыбызга белгилүү болгондой, коңшу Тажик Республикасы менен Кыргызстандын ортосунда эч кандай чек ара жабык болгондугуна байланыштуу официалдуу түрдө жүктөр өткөн жери жок. Ал эми жогоруда бияктагы берилген суроо боюнча жооп берсек, анда бөгөт коюу максатында биз контрабандага каршы күрөшүү боюнча автоунааларды конфискацияладык деп жана айтып кеттик. Ошонун негизинде азыркы учурда чоң автоунаалардан бир КАМАЗ конфискацияланды соттун чечиминин негизинде. Андан сырткары 4 жеңил автоунаа конфискацияланды да. Ошол жарандар жанагы КАМАЗ өтүп атат же жана башка ошол сыяктуу жүк ташуучу автоунаалар өтүп атат деген жарандар бизге кайрылса болот. Коллегам айтып кеткендей, ар бир погранзаставада тийиштүү номерлер бар. Ошолор менен байланышып эле биргеликте бөгөт койсок болот жанагы өтүп аткан жүк ташуучу автоунааларга. Чоң рахмат. Анан жогоруда айтып өттүңүз, ушул негизи эле Баткен облусу Тажик жана Өзбек республикалары менен чектешкен аймакпызда. Көбүнчө ушул сиздер тактаган, ушул аткезчилик менен алектенген жарандар көбүнчө кайсы чек ара постторундагы жарандар болуп жатат? Кайсы постторду көбүрөөк кармалып жатат? Азыркы учурда Тажик Республикасы менен чек ара жабык болгондугуна байланыштуу көбүнчө элдер ушул Тажик Республикасы менен аткезчилик жол менен алектенип жатат десек болот. Өзбек Республикасы менен деле кылышат, бирок азыркы учурда Өзбек Республикасы менен биздин официалдуу посттор ачык. Ал жерден жарандар келип өздөрүнүн товарларын официалдуу түрдө бажы тариздөөдөн өткөрсө болот, кандай гана товар болбосун. Анан биз мына СНГ мамлекеттери бири-бирибизге товарларды тариздөөдө немелер бар, атайын боштондуктар бар. Например, Өзбек Республикасынан бизге кирсе, бажы төлөмдөрү алынбай, С1 сертификаттарын жарандар бизге бере турган болсо, НДС эле алынат да. Ошол жактары да көрсөтүлдү. Дагы бир көрүүчүбүздүн суроо бар экен, сөзүңүзгө аралчы. Сиздер тарабынан кармалган товарларды 2 эселентип төлөнтүп алабыз деп айтып өттүңүз. Бул каражат кайда кетет деп узатыптыр? Бул каражаттар мамлекеттин пайдасына өтөт. Демек, ал төлөнүп алгандар бардыгы автоматтык түрдө мамлекеттин эсебине өтөт. Чоң рахмат. Анан ушул бүгүнкү күндө сиздер тарабынан жакшы алгылыктуу иштер жасалып, аткезчилик менен алектенген жарандарды өз убагында кармап, өз жазасын берип жатат экенсиздер. Бирок ошондой болсо дагы эмнегедир ушундай контрабандалык жол менен жүк ташыгандардын саны азайбай жатат да. Мунун себеби эмне деп ойлойсуз? Рахмат, бул жакшы суроо бердиңиз. Жана эки жаранда жакшы суроолор айтып кетти. Мен кошумча да айтып кетсем, уруксат этсеңиздер. 21 май 2021 жылы бардык бизде 3 Тажикстан Республикасы менен чектешкен көзөмөл өткөн пункттар жабылган. Ошон үчүн ал жерден азыркы убакта чоң жүк ташуучу автоунаалар өтпөйт. Тиешелүү тартипте гана өтө турчу жарандар бар да, двусторонний маселелер боюнча. Бул биздин студенттер, же болбосо Тажикстан Республикасынын студенттери, бизден көбүрөөк ошолор өтөт. Андан тышкары МИДтин сотрудниктери жана Тажикстан Республикасы менен биздин республиканын жарандары. Эки жарандары биздин жарандын аял мисалы жараны болуп калса, ошо өзүнүн көөлүк тиешелүү документтери менен өтөт да. Экинчиден аткезчилик жолдору менен өтүш үчүн жана айтып кеттим, бизде деген участок биринчиден баягы инженерлик тараптан тосмолор жок. Экинчиден биздин участок баягы делимитация, демаркация маселеси толук кандуу азыр иш чара, акыттуу иш чара жүрүп жатат да. Ушул да себептер.
Үчүнчүдөн отдельные лица деп коебуз, же болбосо ата бир кыргыз жараны элдин жана мекендин кызыкчылыгына карабай өзүнүн кызыкчылыгын алдыга коюп иш чара жүргүзгөндөр болуп атат да. Бул каждый өзүнүн ошолдой жарандардын жоопкерчиликтери жок болуп атат да. Мындайча айтканда бизге чыккынчылык жана душмандык кылып атат. Бул ошол себептердин бири. Экинчиден, жаңы эле айтып кеткендей, бул иш чара 2022 жылы аябай катуу жүргөнгө байланыштуу, мындайча айтканда 10 эсе азайды да. Азыр частичкалар эле өтүп калышы мүмкүн. Мына жакында да бир айдын ичинде 4 факт кармалды. Ал боюнча да тиешелүү иш чаралар жүргүзүлүп өткөрүлүп берилди. Бирок бизде баягы 5 кол тең эмес экен. Кыргыз жарандарынан да ошондой жарандар чыгып атат. Өзүнүн бекер ак терisi менен, ак эмгеги менен таппай иш чара жүргүзбөй, жанакындай тынч душманчылык эсебинде өзүнүн кызыкчылыгын биз өзүнүн элинен, Кыргызстандын жалпысынан жогору коюп иш чарага барып атышат да. Андайлар бар, андайларды биз отрицать эте албайбыз. Бирок алар боюнча чоң катуу иш чаралар жүрөт. Биз алар менен катуу көрүшөбүз. Биздин коомчулукка дагы айтып кетет элек, ошо ушулга дагы бизге аябай жардам берип, биздин контакттын телефондорго чалып, күнүм түнүм болсо да биз 24 саат даярбыз биякта. Биргеликте иш алып барганга мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Күч каражаттарыбыз жетет. Азыркы убакта тийиштүү органдар болсо, ушулар боюнча да биргеликте иш чаралар катуу көзөмөлгө алган. Демек ушул эл арасындагы кээ бир өзүнүн кызыкчылыгын мамлекеттин элинен үстүн койгон жарандардын айынан ушундай жолдор токтобой жатат деп жыйынтык чыгарсак болот. Так ошондой. Биздин көрсөтүүбүз да соңуна чыгып бара жатат. Ошондуктан ушул бүгүн биз жыл жыйынтыгын чыгарып жатабыз. Бозулан Кубанычбекович негизи ушул Баткен бажысы алдыга койгон 1 жылдык планын өзүнүн койгон планына жараша аткара алдыбы ошондо? Албетте, жанагы күч түзүмдөрү менен биргеликте мамлекеттик чек ара кызматы, УКМК кызматы жана милиция кызматкерлери менен биргеликте план түзгөнбүз. Ошонун негизинде мен ойлойм, быйыл жылдын жыйынтыгы менен жакшы жетишкендиктерге жетиштик деп ойлойм. Себеп дегенде биргеликте жумуш алып барсак, жана ырыс алды ынтымак дегендей жакшы жумуш кетет экен. Ошондой эле көрсөткүчтөр дагы былтыркыга салыштырмалуу быйыл көп десек болот. Сиз дагы ушул суроого токтоло кетсеңиз. Биринчиден, коллегам айтып кеткендей, биринчиден ар күч органдар менен биргеликте. Күч органдарынан тышкары сиздердин жамааттарың биргеликте. Сиздердин да салымыңыздар көп, биз менен көп иштешесиздер, көп мындай чагылдырып атасыздар да эфирдечи, ушундай контрабанда боюнча иш чара алып барганга силердин жамаатыңардын да салымы аябай чоң. Сиздерге да ыраазычылык билдирип кетебиз жамааттарыңызга. Бизге чогуу баягы эфирден чыкса кичине уялып калышат экен да. Кээ бирлердин аты аталып калса да уялып калат экен. Ошол себеп жактан дагы сиздер дагы бизге жакшы, элге жакшы воздействие берип атасыздар. Экинчиден, биздин жергиликтүү калкка да ыраазычылык билдиребиз. Мына акыркы коголаңдан кийин биздин элибиздин да аң сезими өзгөрдү аябай. Мына патриоттук сезимдери ойгонду десек да болот. Ошол негизинде бизге аябай көп жардам бере башташты. Контрабандык мындай иш чарага дагы айылдар дагы келип өзүлөр дагы выявлять этип ошондойлорду мындай жок кылганга аракет кылып атышат. Элге ыраазычылык билдирип кетебиз. Биз күч түзүмдөр Баткен облусунда эл менен бирбиз. Биздин максатыбыз бир эле, мамлекетибизди сакташ, мамлекетибизге бир дагы сантиметр душманга бербеш, мындай аткечилик иш чаралар туура эмес противоправный деятельностьтер боюнча дагы бөгөт коюу жана күч каражаттарыбыз жетиштүү жетет.
мындан ары дагы ийгиликтерибизди, ушундай биздин результаттарыбызды көтөрүүгө даярбыз. Биздин убакыт соңуна чыгып калды. Ошондуктан сиздерге мүмкүнчүлүк берели. Ушул эфирден пайдаланып, жалпы коомчулукка кайрылууңуздар болсо жасап алсаңыздар болот. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Баткен жергиликтин жашоочулары, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын чек ара кызматынан, жалпы өздүк курамынын атынан сиздерди келе жаткан 2023 жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетиңиздер. Уруксат бериңиздер. Сиздерге кааларыбыз ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо, тынчтык. Андан тышкары ушул чек ара жалпысынан элдин байлыгы, чек араны бир кайтаралык бизге жардам бериңиздер. Биргеликте баардык иш алдыга жылат экен. Биз сиздер менен дайым 24 саат суткасына сиздерге кызмат кылганга даярбыз. Озулан Кубанычбекович, сиз да токтолуп кетиңиз. Мамлекеттик бажы кызматынын атынан жана өзүмдүн атынан жалпы кыргызстандыктарды кирип келе жаткан 2023 жыл менен жаңы жыл менен куттуктайм. Коллегам айткандай, ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо, ар бир үй бүлөдө тынчылык болсун. Чек ара тилкесинде жашаган жашоочуларыбыз, жалпы Кыргызстан элибиз тынч болсун. Ар бир үй бүлөдө тынчтык болсун, үйүндө ар дайым бакыт болсун. Ошолорду каалап кетем. Ошол менен биргеликте Баткен жергесинде жашаган элдерге, мына чек ара тилкесинде жашаган элдерге айтып кетүүчү нерсе, сиздерге чоң рахмат. Мына элдик кошум бар, атайын бизге жардам берип, биргеликте жумуш алып барып жатабыз азыркы учурда дагы. Ошолордун жардамынын натыйжасында мен ойлойм чоң жетишкендиктерге жетиштик, былтыркыга салыштырмалуу. Ошондой эле башка күч түзүмдөр менен биргеликте жумуш алып барсак, келечекте дагы деле жумушубуз алдыга жыла берет деп ойлойм. Сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Убактыңыздарды бөлүп, өзүңүздөрдүн ушул жыл ичинде аткарган иштериңиздерди жалпы коомчулукка маалымдап, маалымат куруп бергениңиздер үчүн. Чындыгында эле ушул бажы кызматкерлери бар. Биздин ушул бажы төлөмдөрүн төлөтүү менен биздин өлкөбүздүн дагы каржылык жагы толуп, социалдык экономикалык жактан өсүп өнүгүүсүнө сиздердин дагы салымыңыздар, бажы тармагынын салымы чоң деп айтсак болот. Ошондой эле чек ара кызматкерлери бар. Биздин эл тынч уйкуда, тынч жашоодо жашап жатат деп айтсак болот. Албетте сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ишиңиздерде ийгиликтер болуп, ар дайым жыл жыйынтыгын жакшы деңгээлде, жогорку деңгээлде жыйынтыктап жүрө бериңиздер. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер Баткен телеканалынын түз эфиринде контрабанда менен күрөшүү деген теманы алкагында көрсөтүүбүзгө күбө болдуңуздар. Бүгүн бизде конокто Жолдошев Бозулан Кубанычбекович, Баткен бажысынын бажылык териштирүү секторунун улук опер кызматкери, ошондой эле бизде Смадилов Максат Куттубекович, УКМК чек ара кызматынын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын башчысынын биринчи орун басары бүгүн бизде конокто болду. Бүгүнкү көрсөтүүнү мен Асылкан Махамат кызы алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча саламатта туруңуздар.